Президент ким тууралуу пикирин билдирди. Нурлан Мотоев камалды. Дагы бир базар мамлекет көттү. Арыбаңыз эфирде Политклиника медиасынын бул жумада программасы. Бул программада сиздерди аптанын ичинде болгон маанилүү жаңылыктар менен мен Адахан Аманатов тааныштырам. Биздин каналга катталганды унутпаңыз. 28 октябрда Бишкек мэриясынын кызматкерлери Дордой базарындагы Абирон ишканасына таандык базардын администрациясына барып, Бишкек шаардык соттун чечими менен аталган базар мэрияга өткөнүн билдирген. Бул окуя боюнча 29 октябрда улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитет маалымат берди. Атайын кызмат Абирон компаниясы Дордойдон 6,42 гектар жана Орто Сайдан 1,68 гектар жер тилкеси мыйзамсыз ээлеп алганын аныкталганын билдирди. Абирондун ээлери жерлерди 1998 жылы ижарага алып, кийин кызмат адамдары менен сүйлөшүп, менчикке өткөрүп алганын тактаганын кошумчалады. Маалыматка караганда, тергөөдө Бишкек шаарынын мэриясынын муниципалдык мүлктү башкаруу департаменти берилген токтомдорду жараксыз деп табуу үчүн административдик доо берген. Бишкек шаарынын административдик жана шаардык соту жерлерди мэрияга өткөрүп берүү чечимин чыгарган. Ошентип 3 миллиард 889 миллион сом болгон жалпы аянты 8,1 гектар жер мамлекетке кайтарылды. Абирон базарларынан түшкөн каражат эми Бишкек шаарынын бюджетине которулат. Абирон базарларынын ээси Нуржамал Байболова Бишкек мэриясы менен соттошуп, эки инстанцияда тең утулуп калганын билдирип, соттун чечимдерин акыйкатсыз деп атап, мэриянын аракетин менчик укугуна кол салуу деп баалады. Ал күйөөсү мурдагы башкы прокурор Кубатбек Байболов ишкер Аскар Салымбеков менен бирге эгемендүүлүктүн алгачкы жылдарында Дордой базарын түптөп, кийин 1997 жылдары алар өз үлүшүн бөлүп кеткендигин айтты. Садыр Жапаров мурда Сооронбай Жээнбеков президент кезинде мыйзамсыз берилди деп 5 генерал-майордун наамын кайра кайтарып алды. Тиешелүү жарлыкка Садыр Жапаров 13 октябрда эле кол койгонун президенттин баспасөз кызматы билдирди. Аталган 5 адамга генерал-майор наамын Сооронбай Жээнбеков президенттиктен кетер алдында 2020 жылы 14 октябрда ыйгарган. Намынан ажыратылгандар Ички иштер министринин экс орун басарлары Алмаз Орозалиев, Мирлан Канеметов, Ош облустук ички иштер башкармалыгынын экс башчысы Малик Нурдинов, улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин төрагасынын экс биринчи орун басары Талантбек Салиев жана УКМКнын 9-чу кызматынын экс жетекчиси Санжарбек Эркинбаев. Бул жумадагы соттук отурумдар тууралуу кеп кылсак, 31 октябрда Бишкек шаардык соту журналисттер Азамат Шембеков жана Махабат Тажбек кызынын баш коргоо чарасын кароодон баш тартты. Жактоочу Улан Сейитбеков алардын баш коргоо чарасын эч жака кетпөө түрүн тандап берүүнү суранган, бирок соттук коллега журналисттердин иши боюнча өкүм чыкканын айтып, өтүнүчтү кароодон баш тартты. Эске салсак, 13 октябрда Бишкек шаарынын Ленин райондук соту Темиров Лайф жана Айтайт ТЗ долбоорлорунда иштеп жаткан жана мурда иштеп кеткен 11 журналисттин иши боюнча чечим чыгарган. Анда Ленин райондук соту Темиров Лайф жана Айтайт ТЗ долбоорлорунун директору Махабат Тажибек кызын 6 жылга, журналист Азамат Шембековду 5 жылга эркинен ажыратып, Актылек Капаров менен Айке Бейшекееваны 3 жылдык мөөнөт менен пробацияга чыгарган. Калган журналисттер соттун чечими менен акталышкан. 31 октябрда Бишкектин 1 май райондук соту эксперт Жомарт Карабаевди үй камагына чыгарды. Бул тууралуу укук коргоочу Гүлшайра Абдырасулова өзүнүн Facebook баракчасына жазды. Укук коргоочунун айтымында сот Жомарт Карабаевди ооруканада жаткан апасына кам көрүш үчүн үй камагына чыгарган, бирок Жомарт өзү дагы бир топ арыктап кеткенин, ал дагы текшерилиши керек деген билдирген. Эске салсак, Улуттар Илимдер Академиясынын мурда кызматкери, активист Жомарт Карабаев Илимдер Академиясы атайын кызматтын тапшырмасы менен экспертиза берип жүргөнүн айтып келген. Бул тууралуу ал жазуучу Олжоо Шакирдин сот процессинде дагы айткан эле. Жомарт Карабаевка Кылмыш Жаза Кодексинин 278 беренеси негизинде массалык башаламандыкка чакырык боюнча айып тагылган. 31 октябрда Бишкектин 1 май райондук соту Азимбек Бекназаровдун баш коргоо чарасын карап, аны тергөө абагындагы мөөнөтүн 2 январга чейин узартты. Бул тууралуу анын уулу Руслан Бекназаров өзүнүн Facebook баракчасында айтты. Эске салсак, 12 сентябрда Кемпироват иши боюнча сотто сурак берип жүргөн саясатчылардын бири Азимбек Бекназаров УКМК тарабынан камакка алынган, анын уулу Руслан Бекназаров билдирген. УКМК Азимбек Бекназаровду 2010 жылдын апрель айындагы болгон окуялардын жүрүшүндө банк ячейкаларын жана өкмөт үйүнөн алынган акча каражаттарын урдоо жана коротуу фактысы боюнча кылмыш ишин козгоп камаганын маалымдаган. 30 октябрь күнү Имамидин Ташаев тергөө абагында өзүн өзү кол салып, шаардык ооруканага жеткирилген. Адвокаты Самат Матсаков анын курсагынан 2 жери кесилгенин билдирген. Кийинчерээк ал 1 май райондук соттун чечими менен Бишкектеги номер 21 тергөө абагына жеткирилген. Буга чейин Имамидин Ташаев быйыл июнь айында
УКМКнын Бишкек шаардык башкармалыгында кыйноого кабылган анын апасы 29 октябрда сот жараянынан кийин билдирди. Ташап кыйноого кабылганы тууралуу абактан кат жазып, аны адвокатынан июнь айында апасына берип жиберген. Катта 11-12, 13 июнь күндөрү аны төргөө абагынан жактоочусу жок алып чыгып, УКМКнын Бишкек шаардык башкармалыгында кыйнашканы жазылган. Бул боюнча УКМК комментарий берип, анда Ташап коомчулуктун көңүлүн буруу максатында денесине өзү атайын завал келтиргенин билдиришкен. УКМКнын кызматкерлери 30 октябрда саат 9-дагы пландуу кыдыруу учурунда Ташафтын курсагында бычак сайылган эки жарат аныкталып, мекеменин медициналык кызматкерлери тез жардам кызматы келгечекте тийиштүү медициналык жардам көрсөтүшкөн. Айрым маалыматтар боюнча жакын туугандары менен сүйлөшүп алып, өз жанын кыюуга атайын даярданган. Ташаф номер 4-чү шаардык оорукананын хирургу караган учурда УКМКнын төргөө абагында кыйноолорго кабылгандыгын айтып даттанган, бирок бул факт чындыкка дал келбейт. Муну УКМК төргөө абагынын аймагындагы видео көзөмөл камералары тастыктап турат. Атайын кызмат Ташафтын даттануусу боюнча прокуратурага кайрылып, кыйноолорду алдын алуу боюнча улуттук борбордун кызматкерлерин чакырылганын, ишкер борбордун кызматкерлеринин суроолоруна жооп берүүдөн баш тартканын билдирди. 29 октябрда 1-чи май райондук сотунда прокурор айыптоо актысын окуп, Имамидин Ташаф бийликти күч менен басып алууга аракет кылганын айтты. Кийинки соттук отурум 12 ноябрда болот. Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитет Имамидин Ташафты 22 апрелде кармаган. Мекеменин маалымдашы боюнча, ишкер Кыргызстандын чек арасын Казакстан тараптан мыйзамсыз кесип өткөн соң, Чүйдүн Памфилов районунун Кайыңды айылында кармалган. 31 октябрда мурдагы саясатчы Нурлан Мотоевти Бишкек шаардык ички иштер бөлүмүнүн убактылуу кармоочу жайына камашкан. Ага расалык, этностук, улуттук, диний жана аймактар аралык кастыкты козуптуу деген айып тагылып жатат. Бул тууралуу Бишкек шаардык ички иштер башкармалыгы билдирди. Маалыматка ылайык, милиция 16 октябрда соц тармактарга мониторинг жүргүзүү учурунда Нурлан Мотоев өзүнүн Instagram баракчасында улуттук азчылыктын өкүлдөрүнө карата терс пикирин билдиргени аныкталган. Экспертизага берилген материалдарда улуттар аралык кастыктын тилдик белгилери бар деп айтылат. Учурда тергөө улантылып жатканы айтылды. Нурлан Мотоев өзүнүн интернеттеги баракчалары аркылуу шылуундарга алданган жарандарга көмөк көргөзүп, алардын каражаттарын кайтарууга жардам берип келген. Бул боюнча Жогорку Кеңештин жыйынында дагы сөз болуп, депутат Камила Талиева Мотоевтин иш аракети канчалык мыйзамдуу экенин сураган. Силерге ички иштер министрлигине бир канча жолу ушул шылуундук боюнча кайрылып, бирок жыйынтыгы жок калып, кайрылбай анан кийин бүгүнкү күндө кээ бир башка жарандарга кайрылып атат. Мисалы Нурлан Мотоев дегенге кайрылып атат. Ошол мыйзамдуу эмес бе ошол? Ички иштер министринин орун басары Нурбек Абдиев Мотоевке эскертүү берилгенин жана жакын арада ага юридикалык баа берилерин айткан. Урматтуу Камил Абдыразаковна, Нурлан Мотоев боюнча биз материал каттап кечээген кишини алып чыгып, мындай түшүндүрүү иштерин жүргүзгөнбүз. Анын кээ бирки жасаган иш аракеттери биздин азыркы мыйзамдарга толук жооп беребү, жооп бербейби, анын аракеттерин толук кандуу юридик оценка беребиз. Президент Садыр Жапаров Хабар агенттигине Кыргыз Республикасынын гимнин өзгөртүү боюнча парламенттин төрагасы Нурланбек Шакеевдин пикирин колдоду. Өзгөртүп койсок жакшы эле болот, жаңылап койсок эмнеси жаман? Азыркы гимнибиз 33 жыл мурда азаттыкка чыгып, эгемендүүлүк алган жылдарда жазылган. Мына биз азат болдук, мына биз эгемен өлкө болдук. Кыргыз эли өз тагдырын колунда алгалай бер деп ошол мезгилде ким жазгандар кубаныч менен, толкундануу менен жазышкан. Андан бери 33 жыл өттү. Биз мамлекет катары толук калыптандык, дүйнө жүзүнө таанылдык. Эми 100 жыл өтсө дагы азаттыкка чыктык, эгемен өлкө болдук деп ырдап жүрө беребизби? Президент ошондой эле Адахан Мадымаровдун ким боюнча айткандары боюнча суроого да жооп берди. Адахан байкуш алжып калган. Ага көңүл бурбай эле койгула. Ал бүгүн өзүнүн айтканына эртең каршы чыга берет. Учурда кырдаалга карата пикирин жана позициясын өзгөртүп кете берген адамдарды мамлекетчил адам деп айтууга болбойт. Андай адамдар өзүмчүл болушат. Мен эле болушум керек, менден башка эч ким эмес дешет. Буга чейин бүтүн Кыргызстан партиясынын төрагасы Адахан Мадымаров мамлекеттик символдорду өзгөртүү демилгеси тууралуу азаттык күн алгысына өз оюн айтып, эмне үчүн өзгөртүү керек деген жүйөсү белгисиз экенин айткан. Муну ырымчылдык деп коем. Анан тайыздык деп коем. Анан кечеки тарыхка таптакыр сый урматтын жоктугу деп ойло. Кечеки ата бабаларыңа, кечеки басып өткөн жолуңа таптакыр кайдыгер аларды чийип салып, аалам мен келгенден башталды деген бир жаңы баракты ачууга болгон аракет катарында баалашыбыз керек. Кимдин кандай тиешеси бар?
Cemla jelekte özgörtüştü, bir deme özgördü. Jelektin kanday tiyeşesi var. Anda günöö jok da, jelekte günöö jok da. Mundan köp ötpöy UKMK törögасы Камчыбек Ташиев Мадумаров тилинин азабын тартаарын айткан. Мен мына мен эл алдында мен ачык айтам. Эч качан бирөөнүн артына бир жерге бекинип алып айткан адам эмесмин. Ачык айтып коёюн. Ошо Мадумаров тилинин азабын тартат дагыч. Мына тилинин азабын тартып жүрүп депутаттыктан да кетти. Тилинин азабын тартып жүрүп мына элден дагы чыкты. Эми дагы ушундай асылып атат. Ошондуктан мен айтарым, ар бирибиз өзүбүздүн тилибизге ээ болушубуз керек. Айткан сөзүңө ээ болушуң керек. Айткан сөзүңө жоо беришиң керек. Мына ошондо гана биз өсүп өнүгөбүз. 6 ноябрда Бишкекте Түрк мамлекеттер уюмунун 11-чи саммити өтөт. Ага Түрк мамлекеттеринин башчылары катышат. Бул тууралуу президенттин басма сөз кызматы билдирди. Маалыматта айтылгандай, саммитке катышуу үчүн Түркиянын президенти Режеп Тайып Эрдоган 5-чи ноябрда Кыргызстанга учуп келет. Саммиттен тышкары Эрдогандын келиши менен Кыргызстан менен Түркиянын ортосунда стратегиялык кызматташтыкты кеңейтүүгө жана мамлекеттер аралык мамилени чыңдоого багытталган бир канча эки тараптуу документтерге кол коюу пландалып жатканы айтылды. Ошондой эле саммитке Азербайжандын, Казакстандын, Кыргызстандын жана Өзбекстандын башчылары, ошондой эле уюмдун байкоочу өлкөлөрүнүн лидерлери катышат. Саммит Түрк дүйнөсүнүн күчтөнүшү, экономикалык интеграция, туруктуу өнүгүү, санариптик келечек жана бардык үчүн коопсуздук темасында өтөт. Өлкөдө 72 миңдей баланын ата-энеси миграцияга чыгып кеткен. Бул тууралуу эмгек, социалдык камсыздоо жана миграция министрлиги билдирди. Кыргызстанда ушул жылдын 9 айында соц камсыздоо министрлиги тарабынан туугандарынын камкордугуна калтырылган эмгек мигранттарынын 86 миңден ашык баласы аныкталып, көзөмөлгө алынган. Анын ичинде 72 миңдей баланын ата-энеси өлкөдөн чыгып кеткен. Маалыматта айтылгандай, өткөн мезгилде жалпысынан 296 миңден ашуун үй-бүлөдө текшерүүлөр уюштурулуп, алар эмгек мигранттарынын балдарын, балдарга карата үй-бүлөлүк зомбулук учурларын алдын алуу жана аныктоо максатында жүргүзүлүүдө. Биз сиздерди апта ичинде болгон маанилүү жаңылыктар менен тааныштырдык. Так маалыматтарды алып туруу үчүн биздин каналга катталганды унутпаңыздар. Эгерде биздин контент жакса, бизге колдоо көрсөтсөңүз болот. Ал үчүн бул QR код аркылуу же астагы шилтеме менен колдой аласыз. Кийинки аптадан амандашканча сак саламатта туруңуздар.